Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Газа секторундагы Аль-Ахли ооруканасына жасаган аскердик соккунун кесепетинен жүздөгөн палестиналык жаран каза болгон окуяны кескин сындайт. Билдирүүнү тышкы иштер министрлиги таратты. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги эл аралык гуманитардык укуктун бузулушун ар тараптуу иликтөөгө чакырат. Жарандык коом менен жарандык инфраструктураны коргоого каралган эл аралык гуманитардык укуктун принциптери менен нормаларын сактоо зарылдыгын белгилейбиз. Буга байланыштуу жай тургундар арасында адам өлүмүн болтурбоо жана зордук-зомбулукка жол бербөө максатында тараптар чара көрүп, согуштук аракеттерди тез арада токтотуп, тынчтыкка жетүү үчүн сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүгө чакырабыз деп айтылат маалыматта. Кыргызстан Израиль Палестина жаңжалын тынчтык жолу менен жөнгө салуу үчүн дүйнөлүк коомчулуктун аракетин Коопсуздук кеңеши менен Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын резолюциясына ылайык консолидациялоону колдойт. Белгилей кетсек, шаршембиде Газа секторундагы Аль-Ахли ооруканасына сокку урулган. Газанын саламаттык сактоо министрлиги 500'дөн ашык адам каза болгонун, алардын көбү аялдар жана балдар экенин айткан.